Мухаммедгали Дүйшекевич, сиздин докладыңыздан кийин Махаткир менен Ликан Юсуф тана тургандай болуп калып тур. Кыргызстанга көчүп келебиз деп ой болуп калбайбы деп атам да. Төмөнкү суроолорго жооп берип койсоз. 2018 жылы канча каражат чогуталбай калдыңыздар, бюджет аткаралбай. 2019 жылы жана 2020 жылга божомол. Бул 3 бюджетке тең сиздин тиешеңиз бар. Мен коллегаларым сыйлап мен анда сизге маалыматыңыз жок болсо айтып берейин. 2018 жылы 6 миллиард 450 миллион чогуталбай калдыңыз. 2019 жылы салык боюнча 6 миллиард 258 миллион чогуталбай калдыңыз. 20 жылга бүгүн жоготуулардын саны 28 жана 29 миллиарддын тегерегинде түзөттү атат. Ушул сиздин алып барган экономикалык саясатыңыздын негизи эмеспи? Эрлан Канатбекович, биз негизи экономикада да бекеринен айта албайт да, прогноз деп. Кыргызча божомолу. Ушундай болуп өсөт депчи. Ошонун баарын тең биз оптимисттик түрдө айтабыз да, туурабы? Ояка максат койдук, биз ошого жетебиз деп. Эгер дагы жетпей калганда мен ойлойм, анын эгерде жетпегендин себептери болсо, аны кабыл алыш керек. Ошол себептерин кабыл алып, сиздер мыйзам өзгөртүү кирип берип атасыңар. Мүфтүшкеч, бюджет мыйзамбы? Мыйзам. Аткарылбай калса жоопкерчилик барбы? Жок, эгерде жанагындай жүйөлүү бул мындай да, мисалы үчүн салык жагынан бир ишкана өзүнүн планын аткарылбай калды. Анда биз эмне кылыш керек ал ишкананы? Сен аткарбай калдың деп мыйзам катар жоопко тартыш керекпи? Отставкага кетиш керек да, аткарылбай калды. Жок, мен эми ишкерди жетекчисин алмаштырыш керек да. Ошон үчүн бул мындай бири бирине байланышкан да, Мирлан Канатович, аны сиз жакшы билесиз да. Бири бирине байланышкан. Экинчи суроом. Сиздин катышыңыз менен ленточкалары кесилген ишканалар Искра Азия 1 миллиард сом келет дегенсиз 2016 жылы. Экинчи 70 гектар логистикалык борбор Чүйдө, но Мыкан менен Ленинскийдин жанында. Үчүнчү бул ат башыдагы логистикалык борбор. Үчөөнүн тең ленточкасын сиз кескенсиз. Ишканалардын бүгүнкү күнкү тагдыры. Эмне себептен бүгүнкү чечим чыгарылган? Эрлан Канатбекович, мен Искрада ленточка кескен эмесмин, ал жерге барып көргөнбүз, келечекте эмне болот. Бирок ал күчүндө проект. Стенограммадан сиз сүйлөгөн сөзүңүз бар, мынакей мен атайын кармап отурам. Экинчиси бул жана биздин объездной жактагы жолдугу, мына жакында инвесторлор келип баштаган атат. Качанчы эле ачтыңыз эле? Ат башы боюнча эми тагдырын билесиңер. Ал жерде жанагындай ар кандай окуялар болду. Мен ойлойм, жүрүп отуруп ошого кайра келебиз. Ишке ачтыбы? Аны билгенде бирөөлөр да баштаган. Аны сиз билесиз, ким баштаган? Ишке ачтыбы? Сиз билесизби? Ошо үчөөнүн бирөө ишке ачтыбы? Кудай бир. Мына азыр жанагы айтып аткан сиздики 70 гектар жердеги ашат. Искрадагылар иштеп атат. 24 апрель 2010 стенограмма. Прям слово в слово үчүн айткансыз да. Бирок алиге чейин ишке кирген эмес. КТБМАЙЛ боюнча 345 миллион сомду сиздин жетекчилигиңиз менен которудуңуздар. Бүгүнкү күндө анын кирешеси 3 айлык 20 жылга 220 миң. Былтыркы кирешеси 280 миң. Мындай тенденция менен 345 миллион сомду 382 жылда төлөйт экен. Ошол бизнес проектиңизге сиздин моралдык жоопкерчилигиңиз барбы? Ал бизнес проект, кудай буйруса, жашайт. Азыр ошол КТМАБАЙЛды сатам десеңер 2,5 миллиард сомго чейин алат. Сатып көрбөйсүзбү? Иә. Yeah. Сатып көрбөйсүзбү дейм. Бюджетке каражат керек. Азыр бизге ошол частотаны сурап аткан компаниялар толтура. Эми бул жерде бир жактуу карап ашып керек да. КТМАБАЙЛды сатсак, эртең Мегакомго күч келет. Себеби дегенде КТМАБАЙЛдын частотасын ала турган компаниялар башка компаниялар. Ошондуктан муну да жакшылап карашыбыз керек да, бир жактуу карап, бир жактуу баа берген туура эмес сөз. 10 секунд. Акыркы суроом трансформация. 2013 жылы мыйзамга алып алынган 13 миң гектар 200 миңге жакын үй бүлөгө трансформация кылыш керек эле. Ал ишке ашкан жок. Мына дагы 3 миң гектарды алып келатсыңар. Качан ишке? 13 миң гектардын 9 миңден ашык гектарын трансформацияга мыйзамга кол коюп бербедиңер беле? Ал боюнча иш жүрүп атат азыр.